Эй, жигит, тур, келдик. Ассалам алейкум, достор, туугандар, коллегалар, кандайсыңар? Менин атым Искендер болот. Бишкек шаарында Яндекс Таксиде иштейм, билесиздер. Бүгүн 26 декабрь 2025 жыл, күнгө жума. Жумаңыздар маарек болсун. Саат 4төн 22 мүнөт өттү. Кудай буюрса, жумушка чыктык. Эшикте жаан менен кар аралаш акырын себелеп атат. Кудай буюрса, жумушка чыктык. Экрандан алыстабай турсаңыздар. Бүгүн Бишкек шаарында жаңы жылдын астында корпоративдер болуп аткан учурда жумуш кандай болот экенин астыда көрсөтөм. Лайктан басып, комментарий жазып, каналга катталып, колдоп туруңуздар. Ким чай ичип аткан болсо, тамак ичип аткан болсо, тамагыңыздар даамдуу болсун. Ким эс алып аткан болсо, жакшы эс алгыла. Иштеп аткан коллегалар, ишиңиздерге ийгилик. Анда эмесе кеттик. Так, достор, таксометрге келе турган болсок, приоритет 57. Кечээ күнү беш заказ кылган, 1271 сомго. Так, биягы рейтинг 4,95 болуп калды. Платина, уровень платина, приоритет 57. Бул момундай болуп калыптыр. Кимдики ушундай болуп атат? Мына, 150 поездкадан, мына, последняя оценка учитывается в 150 дейт. Короче, рейтингде 150 неме оценкадан учитываться этет экен. 149у беш жылдыз, анан бирөө мынтип коюптур, мына, бир жылдыз коюп туруп, «уставший водитель» деп коюптур. Эми каяктан определять этип койгон мен уставший экенимдичи? Короче, ошондой болду. Жумушка чыктык. Кудай буюрса, коэффициент күчтүү күйүп атыптыр. Так, тарифти көрсөтүп коеюн. Тарифтер бир эле тариф, комфорт плюс. Шаарга чыкчакта, может быть, комфортду да күйгүзөттүрбүз, но пока комфорт плюс менен эле иштейбиз. Так, бул жагы до сих пор недоступен. 28инде, кудай буюрса, мунун тестин өтүп, дагы көрөбүз. Кеттик. Так, достор, плюс 190 менен берди. Жумабек 79/1 дегенге барып, кайра Тоголок Молдо 3Б дегенге келет экен, Калгакиева 143төн. Короче, долгий поездка деп берди да. 7 километр 700 метрди 47 мүнөт жүрөт экенбиз. Мен Молодая Гвардия, Фрунзедемин. Карагылачы пробканы. Саламатчылык. Так, достор, 724 сом. Убакыт карагыла, 1 саат 5 мүнөт. 7 километр 700 метрди 1 саат 5 мүнөт жүрдүк. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Так, достор, ким жакшы таксопарк издеп атса же бир кандайдыр бир себеп менен өзүңөрдүн таксопаркиңер жакпай жаткан болсо, анда силерге Лайн деген таксопаркты сунуштайм. Ошол Лайн деген таксопаркта мен өзүм дагы иштеп атам. Комиссиясы 2% только заказдарга, бонустардан комиссия чечпейт. Андан тышкары скрытый комиссияларды ала бербейт. 24кө 7 техподдержкасы бар. 24кө 7 акча салсаңар да жана чыгарсаңар дагы без комиссия. Любой банкка, О Деньгиби, М Банкпы, Оптимабы, Бакайбы, любой банкка без комиссия акчаңарды чыгарып алсаңар болот. Искендерден келдик десеңер, силердин балансыңарга 500 сом салып берет. Ар бир 3 айдын ичинде бирден машина ойнотулуп атат. Бир дагы таксопаркта андай болгон эмес и боло элек дагы да. Ошон үчүн Лайн деген таксопаркка катталып, мен менен чогуу көп көп заказдарды кылып, ошондой приздерди, главный приз машина, андан тышкары дагы телевизор, бытовой техника, ошондой, андан тышкары акчалай да сыйлыктар болот. Ошон үчүн мен менен чогуу Лайн деген таксопаркка катталып, көп көп заказдарды кылып. Ошондой ийгиликтерге жетишиңиздер. Так, достор, 1 саат 18 минутта 761 сом. Эмеге келдим. Спасибо за поездку. Жетинчи микрорайондо, мына «Седьмое небо» деген, ошол жака келдим. Убедитесь, что вы не оставили. Так, достор, комментарийга жаза кеткиле: жума күнү бүгүн кимде кандай рекорд болду, то есть клиент жеткизгенденчи. Так, урматтуу коллегалар, күндүз иштегендер, силерге чын таазим кылдым. Айланайын, 1 саат почти 20 мүнөт деген эмне деген шумдук? 7 километр 600 метрби, ушундай болчу, или 7 километр 500 метр беле. Короче, 7,5, примерно ушундай километр болчу да. 1 саат 20 мүнөт. Бишкек вообще токтоп калыптыр. Так, достор, саат 9 болду. Как раз могу Фучика Чүй жака келип калдым эле. Үйгө барып, биротоло тамак ичип алып, анан кийин дальше иштейли деп, ужин кылып алайын деп үйгө кетип баратам. Так, достор, саат 9дан 50 мүнөт өттү. Кудай буюрса, жумушка чыктым. Кайра үйгө келип, ужин кылып отуруп, бир аз чай ичип, ошентип эми чыктым. Кудай буюрса, кеттик, дальше иштейбиз. Так, достор, Турузбеков 52ден Шансонго заказ алдым, плюс 150 менен, комфорт плюс. Сыдыкова Уметалиевадан Сыдыковага бурулдум. Кызыл Аскерде турдум, жок заказ. Азыр бери көздөй келип, ушул жерден заказ алдым. Здрасте. Здравствуйте. Так, Шансон, да? Да. Хорошо. Так, достор, 8, почти 9 минута 347 сом болду эле. Клиент 400 сом которду. Спасибо за поездку. Заказ будет Неме экен? оплачен наличными. Пожалуйста. Военный экен, чтобы не кантта оставили в автомобиле свои вещи. иштейт экен. Для улучшения Так, достор, күчтүү заказ берип атат го, плюс 220 менен. Медарова 145, жакшы жерге барат экен, 145/1 дейт, кеттик. Бул Павлин Мавлин да, 177, Абдырахманова деген. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, Медарова 145/1, да? Хорошо. Так, достор, 10 минута 373 сом. Советский менен Спасибо за поездку. Медерованын кесилишине келдим. Заказ будет Азыр оплачен немеден, картой. Золотой дракондон алдым. Убедитесь, что вы не оставили Чүй 52/5 дейт. Немеге эле 160 менен алдым. Кеттик. Поставьте на Так, достор, 8 минута 341 сом. Индустарды алып келдим казинодон. Спасибо за Билбейм, утканбы, уткан эмеспи. Так, Фрунзеден 105ке дейт. Чүй 105ке кеттик, ала берели. Ассаламу алейкум. 12 микрорайон. Валейкум ассалам, да, 12 микрорайон, 30 дом, да? Валейкум ассалам. Так, Алы Токонбаев 21, 23/1 дейт. 23/1. Келдик. Тур, келдик, болду. Оплата карта экен сеники, төлөнгөн экен. Спасибо за поездку. Түш үйүңө. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, Валейкум убедитесь, ассалам. что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Алейкум ассалам. Для улучшения качества обслуживания. QR-код показать? Да. Спасибо за поездку. Достор, 12ден кийин мына 12 заказ кылдым 3158ге. 12ге чейин, 12ге чейин 15 заказ, 4367. Бунун беш заказы ага чейинки күнү, күндүкү. Ошондо в общем 22 заказ кылдым. Так, достор, саат эртең мененки 7ден 20 мүнөт өттү. Кудай буюрса, үйгө келдик. Кырсык балейден тышкары, самый главный, бүгүнкүгө 22 заказ кылыптырмын. Видеонун аягында сөзсүз болгон информациянын баарын жазып коем: канча пробег болду, канча чай болду, ошого окшогон нерселердин баардыгын. Видеону до конца көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Лайктан басып, комментарий жазып, каналга катталганды унутпаңыздар. Достор, дагы бир жолу кайталайм: менин каналымдан, менин видеолорумду көрүүчүлөрдүн арасында 82 пайызы подпискасы жок неме эле видеолорду көрөт экен. Ошон үчүн «Подписаться» деген кнопкасын басып койсоңуздар, ал силерден эчтеке деле кетпейт, акчаңар деле кетпейт, курсагыңарды ачып кетпейт, нан сурабайт, эчтеке кылбайт, жөн эле ал мага мындай плюс болот да. Ошон үчүн лайктан басып, комментарий жазып, каналга катталып коюңуздар. Достор, эмки көрүшкөнгө чейин, ассалам алейкум.